Ну что, дорогие дамы и господа, представляем вашему вниманию бой любителей полулегкого веса и представляем боксера в красном углу ринга. Ему 27 лет. Это его профессиональный дебют в боксе, рекорд по кулачным боям 8 побед и 1 поражение. Является мастером спорта Казахстана по боксу, чемпион Республики Казахстан по боксу среди молодежи. Тренер Султан Ибраев представляет Талдыкорган, Казахстан, Куат Тайсон Айтмухамбетов! Его соперник в синем углу ринга, ему 27 лет. Имеет профессиональный рекорд 1 победа и ни 1 поражения. Рекорд по ММА 5 побед и 3 поражения. Является кандидатом в мастера спорта Кыргызстана по боксу. Мастер спорта Кыргызстана по ММА. Встречайте из Кыргызстана Бексултан Талайулу! Кезектеги беттеш урматтуу телекөрүүчүлөр, бокс сүйүүчүлөрү, бокс көрмандары экранга жакыныраак келиңиздер. Көпчүлүгү ушул беттешти күткөн экендиги дагы талашсыз. Жана казак мушкери менен биздин жергиликтүү мушкердин ортосундагы реванш. Буга чейин Бексултан Таалай уулу Куат Аймухамбетовго Казакстанда Номад уюмунда өткөргөн беттешинде калыстардын чечими менен жүрүштү жеңдирип койгон. Эми маалымат жыйында экөөнүн бири-бирине жолдогон сөздөр өтө көп болду. Эми акыры экөө жалгыз рингдин ичинде жалгыз калып отурушат. Эми мыктысын аныктап күчтүүсү жеңип чыксын дейли. Куат Айтмухамбетов Тайсон кайманаты менен Казакстандан келген мушкер, 27 жашта. Анын кесипкөй бокстагы дебюттук беттеши. Буга чейин дал ушул ММА мейлилер менен өткөргөн, жолбосо жылаңач мушту менен өткөргөн беттештеринде рекорду 8-1 экендигин айтып өтөлү. Бокс боюнча спорт чебери Казакстан Республикасынын жана жаштар арасындагы бокс боюнча Казакстандын чемпиону Талдыкорган шаарынан жана Ибраев Султандын шакирти өзүнүн аракетин көрсөтүп жатат. Ал эми Бексултан Таалай уулу 27 жашка келди. Бокстагы кесипкөй бокстагы экинчи беттеши аныкы. ММА боюнча рекорду 5-3 жана бокс боюнча Кыргыз Республикасынын спорт чеберине талапкер, ММА боюнча Кыргыз Республикасынын спорт чебери деген наамдардын ээси. Эми көрөлүк. Биринчи раундтун алкагындагы жүрүштөр азырынча Куат менен Бексултан экөө рингдин борбордук бөлүгүндө бираз бир-бирин байкоо аракеттерин жасап жаткан маалы. Биринчилерден болуп, азыр Бексултан кыска соккулар менен эки жолу Куаттын ийик жагына таамай тийип өттү. Жана сол колу менен көрсөтүп туруп, оң колу менен узун сокку таштаган. Ал сокку дагы Куаттын башына тийди. Даректөө сокку десек болот. Азырынча Бексултан өзүн жакшы эле сезип жатат спорт ордосунда. Рингдин ичинде атаандашына каршы жүрүштө, бирок бир аз колдорун ылдыйраак таштап беттеш өткөрүүдө балким Куат Аймухамбетовго бул көбүрөөк мүмкүнчүлүк берип коюшу мүмкүнбү? Аны дагы убакыттын өтүшү менен биргеликте көрө жатарбыз. Маалымат жыйында бир топ эле Куат Айтмухамбетов казак мушкери чуулдатты, сөздөрдү айтты аргандай. Бексултан бир аз өзүн кармап ал жерден күлүп гана атаандашына жооп берип жаткандыгын көрдүк. Жана кайрадан көкбөрү спортундагы калыстардын аракеттери козголгон. Куаттын эң башкы талап кылган нерсеси ошол казактардын көкбөрүсүндөгү калыстык болбосун дегендей сөз айтылган. Бирок ал сөздү Бексултан Таалай уулу алгачкылардан болуп айтыш керек беле. Айтор казак мушкери көпчүлүк күйөрмандардын назарын өзүнө тартты ал сөздөрү менен. Эми айтылган нерселер сөзсүз түрдө күйөрмандардын дагы кызыгуусун арттырат. Ошол эле учурда Бексултан Таалай уулунун дагы аракетине балким бир аз күч кубат береттир. Көрүп туралык. Биринчи раунд сапарын картат. Дерлик кубаттуу бир аракеттерди байкаган жокпуз. Эки мушкер тең бири-бирин байкап гана тайсалдап биринчи раундду жыйынтыктап отурушат.
Ну что ж, дорогие друзья, у нас тем временем второй раунд этого противостояния Куата и Бексултана. Напомню, что недавно они также проводили поединок. Это их реванш в рамках нашей лиги и по боксу. Ну и сейчас вот хорошо сейчас себя показывает Бексултан. Смотрите, правый боковой тоже залетает. Его соперник является достаточно неплохим боксером. Мастер спорта Казахстана по боксу. Но, попал вот этих правый боковой хорошо. Но Бексултан уже имеет, конечно же, опыт выступления среди именно профессионалов, там, мотиватора. Сумел он выиграть, тоже казахстанского боксера. Но опять-таки, видите, да, это уровень такой вот, именно больше медийных боксеров, медийных, кулачных боксеров. Но вот именно здесь они, конечно же, очень хороши. Бексултан, помню, тренируется с Марселем, они хорошие друзья. Марсель Нурламбекулов также боец нашей лиги. Сейчас он, кстати говоря, секундирует Бексултану в его углу. Напомню, что у него, кстати говоря, тоже была травма и операция. Ну а сейчас давит, но через руку хорошо пробивает. Вот тут Бексултан и хорошо левый. Кстати говоря, Бексултан является моим полным тезкой. Я тоже Бексултан Талайулу. Реально, прикиньте. Да. Так, прям в центре. Застояли чуть вот здесь. Выжидает. Пытается работать вторым номером сейчас. Бексултан пытается контрить. Вчера вы видели именно на пресс-конференции, покоцанное лицо полностью было у Куата, синяки, гематомы на лице. Он это объяснил тем, что у него перед этим поединком были 10 раундов спарринга. Ну что, конечно, мы поинтересовались, нужны ли были 10 раундов спарринга перед этим боем. Он говорит, нет, нужны были. Да, очень странное, конечно, поведение было Куата на пресс-конференции, но вот парень таким вот образом привлекать внимание к своей персоне, к своим боям. Это его метод, что мы, конечно, должны уважать, наверное. Хорошо, вот здесь через руку пробил. И вот здесь хороший. Смотрите, классно пробивает. Контрит, отлично. Работает по корпусу. Куат по корпусу работает, но Бексултан именно... пропустил вот здесь удары. Смотрите, пропускает двойку Бексултану. Левый прямой попадает хорошо по корпусу снова. Куат почувствовал, что именно удары по корпусу попадают, доходят до цели и... еще раз вот здесь обоюдно. Прямые удары. И Куат нанес, и Бексултан нанес. Хороший правый-боковой вот здесь. И левый прямой, хорошо. Ну, какой-то нокаутирующей силы ни у того, ни у другого как будто бы нет. Нападают и тот, и другой, но стоят на месте очень уверенно. Хороший правый прямой. Еще раз. Ну и конец второго раунда. Ну что ж, дорогие друзья, у нас тем временем уже третий раунд. Третий раунд — это противостояние Бексултана Талайулу и Куата Айтмухаметова по прозвищу Тайсон. Кстати говоря, у нас сегодня 3 Тайсона вообще. Да, в главном бою Тайсон тоже будет. Узбекский Тайсон, вот Дахшил Тайсон и вот казахский Тайсон. Но по стилю ни один из них не похож на Тайсона, кстати говоря. Ну, внешне Дахшил похож, да, есть. Что-то выражает сейчас здесь. Куат что-то высказывает. Но рефери, кстати говоря, просит поднять руки. Хорошо попадает вот здесь. Хороший левый прямой, одиночный. Попадает вот здесь. Ну, руки очень быстрые. У Куата. Хороший левый прямой сейчас. Ну, как будто бы трилогия должна быть, да. Если сейчас выигрывает Бексултан. Надо работать. Не было сигнала стоп. Не было сигнала стоп, поэтому нужно было работать. Это не любительский бокс. В пробоксе есть клинч, и он в целом, конечно, допустим тут. Хороший сейчас удар. Куат идет вперед, толкается. Вчера, кстати говоря, вот именно на пресс-конференции они прям зарубились. Кулаки не были, правда, там поборолись, можно сказать.
Куат был, конечно, инициатором этого всего. Куат очень много рвал какой-то бумаги на пресс-конференции, на face-to-face. Я даже не успел, кстати, увидеть, что там было написано. Надо было ему показать, вот, чтобы мы так увидели, прочитали, что там, а потом порвать, да? А он так вытаскивает, резко рвет, не понятно, что там написано. Но Куат красавец все равно. О, хороший правый боковой. Вот тут. Попал вот здесь тоже, смотрите. Куат как будто бы начинает уже пристреливаться. Бексултан, вот здесь удар по корпусу. Но я думаю, многие наши зрители после вчерашнего боя Бетербиева и Бивола, кстати говоря, пишите в комментариях, да, кто же все-таки победил, по вашему мнению. Дмитрий Бивол или Артур Бетербиев. Потому что, опять-таки, я вижу комментарии о том, что есть сторонники того, что в этом поединке выиграл Артур, а не Бивол. Так кто же выиграл все-таки, по вашему мнению? И вот потому что вот ноги, наверное, не спали. И вот сейчас здесь мы смотрим это все событие. Полусонные, но хорошо. Конец третьего раунда. Четвертый финальный раунд. Жана жыйынтыктай турчу 4-чү раунд. Бексултан жана Куат. Буга чейин кызыктуу жүрүштү тартуулады экөө тең. Дерлик кайсыл тарапка жеңиштин тараза ташы ойт. Азырынча түшүнүксүз. Бир тараптуу чоң үстөмдүктү, артыкчылыкты көргөн жерибиз жок. Bir-iki жолу Куат Аймухамбетов калыска кайрылып, Бексултан Таалай уулунун эреже бузуп жаткандыгы тууралуу көрсөтмө берип, бир аз нараазычылыкты билдирген жана бардыгы жакшы деген көрсөтмөнү берип, Куат азыр кайрадан борбордук бөлүккө чыгуу менен Бексултанды сокку жасоого чакырып жатат. Куат буга чейин ушул Марсель менен беттеш өткөрүүгө кызыктар экендигин билдирди. Көчөгүнүн маалымат жыйында дагы ошол нерсени айткан. Бексултан Таалай уулу болсо, сен ага дегенде мени жең, андан кийин мен сага сөз берем, Марсель менен сенин беттешиңди уюштурууга деген. Көрөлүк азырынча Бексултан Таалай уулу кысым көрсөтүп, каршы терш узатылган соккулар таамай тийүүлөр дагы жетиштүү болуп жаткан маалы. Куаттан бир сокку өтүп кетти. Азыр Куат натыйжасында прессингке туруштук берүүдөн баш тартыбай, тор клинчке кармап туруп Бексултандын бул чабуулун жыйынтыктап жаткан учуру. Түз жап. Бексултан абалды көзөмөлдөйт. Бексултан ушул жерден да токтобой балким соккуларды жасашы керекпи? Бир аз кечигип калып жаткандай Бексултан өзүнүн чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгүнөн. Жана спорт ордосундагы күйөрмандар дагы Бексултан Таалай уулун акыркы финалдык раундтун алкагында колдоп коштоп алдыга сүрөп жаткан маалы. Байкап туралык, түз жеп кайрадан Бексултан 2 ирет таамай тийүүнү жасады жана аркан тарапка кептеп барып, бирок бул жерден дагы Куат Аймухамбетов Тайсон бир аз амал көйлүк кылып жүрүштү көзөмөлдөп алды. Бардыгы жакшы. Жүрүш андан ары карай уланат. Акыркы шторм керек Бексултандан. Буга чейинки раундтардын кандай таризде жыйынтыкталгандыгы көп мааниге эмес. Азыр эң акыркы көзөрмемдердеги таамай тийүүлөрдү турукташтырышы керек болот. Ой, азыр кара кушка дагы согуп жиберди. Анын натыйжасында Озеки эскертүү алып жатат. Жүрүштү байкайлык. Бексултан клинч. Бексултан Таалай уулу клинчтен экөө тең чыга албай жатат. Угуш керек калыстын сөзүн. Дал ошол көрсөтмөнү берип жатат. Жана ошону менен беттеш сапарын карытууда. Жүрүш жыйынтыкталат. The new champ of WWE.
do. And if you run away, let me say she coming for you. Итак, дорогие дамы и господа, у нас есть победитель. И в этом бою раздельным решением судей победу одержал боксер из синего ринга Бексултан Талайулу. Татал тағдырдың жетті анық таластан түрілген жай бар. Қорқынычу болып байлардың бағып алатыны тайлар. Ақсы қара сусымал жайлар медреседен алу арап дилин алам туралу алат билим қомыз жерткендей самап келген ақындан тұрған жамап менен ала орсын жеңген кемселі қысқа жеңіне танымал болып Бексултан, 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 кел, Бексултан, кел, сабыр.